Орозбек мырза, жооп берип койсоңуз, ушул корпоративге кирген жарандардын санын, канча киши жабырланды, анан келтирилген чыгымын айтып коюңузчу. Урматтуу Эмиль Эрикович, азыр ички иштер министринин орун басары менен башкы прокурордун орун басары бар, азыр кылмыш иштери боюнча толук маалымат беришет. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар! Башкы прокурордун орун басары Конкубаева Үмүткан Нургазиевна. Каржы пирамидалары боюнча биздин Угулбай атат, катуураак айтып койсоңуздар. Бул каржы пирамидалары боюнча биздин маалыматка ылайык, 22 турак жай куруу каржы пирамидасы боюнча кылмыш иштери козголгон. Азыр мен табайын. Бул жерде общий, жалпы зыян 1 миллиард 300 миллионду түздү. Азыркы учурда баардык кылмыш иштери боюнча тергөө амалдары жүргүзүлүп жатат, тергөө жүргүзүлүп жатат. Кыскача ушундай маалымат. Дагы бир кошумча айта кетсем, 2576 кылмыш иши козголгон.